Саламатсыңарбы урматтуу окуучулар. Бүгүн кайрадан силер менен жалпы республикалык тестирлөөгө арналган сабагыбызды улантабыз. Бүгүнкү сабакта окшоштуктар бөлүмүндөгү байланыш түрүнө кайрылабыз. Бүтүн менен бөлүктүн катышы. Бул аналогиялардын маанилүү байланыш түрлөрүнүн бири. Бул байланышта эки сөздүн бирөө бүтүнү же толугу болуп, экинчиси анын бөлүгү же майдасы болуп эсептелет. Бүтүн жана бөлүктүн катышы байланышында суроолор орун тартиби боюнча эки түрдө келет. Биринчи бүтүн бөлүк, экинчи бөлүк анан бүтүн. Мисалы, бүтүн бөлүк аркан, жип, аюу, таман. Ал эми бөлүк бүтүнгө чач, баш, мукаба, китеп деген мисалдарды келтирсек болот. Бул байланыштын айрым өзгөчөлүктөрүнө көңүл буруп, төмөндөгүдөй түрлөрүн билүү зарыл. Бүтүн зат жана анын бөлүгү. Мисалы, үй, бөлмө, поезд, вагон, область бул өлкөнүн бөлүгү. Андан соң зат жана анын мүчөсү бөлүгү. Китеп бөлүгү барак, чымчык мүчөсү канат, казан бөлүгү кулак. Зат жана анын курамы. Зат жана анын курамы байланышында заттардын азыркы курамы жана баштапкы курамы эске алыныш керек. Китептин азыркы курамы кагаз болсо, баштапкы курамы дарак. Айсбергдин азыркы курамы муз болсо, баштапкы курамы суу. Нандын азыркы курамы ун, ал эми баштапкы курамы буудай. Бүтүндүн бөлүктөрү. Бул бирөңчөй жана конкреттүү түрдө кездешет. Бирөңчөй дегенде, демек, бири-бирине окшош, бир кылка, бир нече бөлүктөрү. Ал эми конкреттүү бул бир гана бөлүгү. Боз үй, уук, конкреттүү бөлүгү түндүк. Өлкө, бирөңчөй бөлүгү район, конкреттүү бөлүгү борбор. Китеп, бирөңчөй бөлүгү барак, конкреттүү бөлүгү мукаба. Анда эмесе, урматтуу окуучулар, төмөндөгү машыгуу үчүн тапшырмаларга көңүл бурабыз. Бүтүндүн бөлүгүн тапкыла. Алфавит бөлүгү тамга, фильм бөлүгү кадр, улут бөлүгү уруу, жыл бөлүгү ай. Кийинки тапшырма. Бөлүктүн бүтүнүн тапкыла. Атом бүтүнү молекула, клавиша бүтүнү клавиатура, область бүтүнү өлкө, минута бүтүнү саат. Заттын курамын аныкта. Кыш же болбосо кирпичтин курамы эмнеден? Топурак. Кийиз курамы жүн, курут курамы сүзмө, кагаз курамы дарак. Заттын тетигин тапкыла. Комуз, кыл, телевизор, пульт, камчы, сап, машина, руль. Жаныбардын мүчөсүн тапкыла. Эчки, куйрук, пил, азуу, жираф, моюн, чымчык, тумшук. Жаныбардын же заттын булардан башка да бөлүгү же мүчөсү болушу мүмкүн. Анда эмесе, урматтуу окуучулар, машыгуулардан соң биз тесттин суроолоруна көңүл бурабыз. Поезд, вагон бүтүн жана бөлүк орун тартибинде. Там, дубал. Албетте, тамдын бөлүгү катары дубалды алсак болот. Бирок вагон сыяктуу там дубалдарга бөлүнбөйт. Демек, жооп туура эмес. Боз үй, уук. Боз үй ууктардан турат, бирок вагон сыяктуу бөлүктөргө бөлүнбөйт. Жооп туура эмес. Калем, сыя. Албетте, калемдин бөлүгү катары сыяны алсак болот, бирок бул дагы бөлүктөргө бөлүнбөйт. Бизде туура жооп буфет жана текче. Кийинки суроо. Айнек, кум. Албетте, айнектин курамы кум. Жоопторго көңүл бурабыз. Кагаз, китеп. Китеп кагаздан жазалат. Бул жерде орун тартип туура эмес келип калды. Бөлүк жана бүтүн орун тартиби орун алды. Жооп туура эмес. Кол, манжа. Кол манжалардан турат, бирок манжадан жасалбайт. Жооп туура эмес. Сүт, чөп. Сүт чөптөн жасалбайт. Жооп туура эмес. Кант, кызылча. Албетте, айнек кумдан жасалган сыяктуу эле кант кызылчадан жасалат. Жооп туура.
Кийинки суроо. Пил азуу. Пилдин мүчөсү катары азуу тишин алсак болот. Уй, мүйүз. Албетте, мүйүз уйдун мүчөсү. Бирок жооп туура эмес. Эстеп калгыла. Жылкы жал. Жал дагы жылкыга тиешелүү бөлүк катары алсак болот. Бирок жооп туура эмес. Гүл, сабак. Сабак гүлдүн бөлүгү. Жооп туура эмес. Туура жооп жираф моюн. Эмне үчүн? Эталондук жупка кайтып барабыз. Азуу пилдин башка жаныбарлардан айырмалап турган өзгөчөлүү бөлүгү болгон сыяктуу эле моюн дагы жирафтын өзгөчөлүү бөлүгү. Мына ошол өңүттөн алып караганда туура жооп жираф моюн. Кийинки суроо. Кол манжа. Кол манжалардан турат. Бул манжа колдун бирөңчөй бөлүктөрү. Демек ушул өңүттөгү жоопторду издейбиз. Дене баш. Баш дененин бирөңчөй бөлүгү эмес, конкреттүү бөлүгү. Жооп туура эмес. Кит суу. Кит сууда жашайт. Демек бул жерде бүтүн бөлүк байланышы жокко эсе. Жооп туура эмес. Боз үй каалга. Бул жерде дагы каалга боз үйдүн конкреттүү бөлүгү. Жооп туура эмес. Туура жооп китеп барак. Барак дагы китептин бирөңчөй бөлүктөрү болуп эсептелет. Урматтуу окуучулар, бүгүнкү өтүлгөн тема түшүнүктүү болсо, машыгуу иштеринен кийин дагы силерде көндүмдөр пайда болгон болсо, суроолорду кантип иштөө керектигин үйрөнгөн болсок, үйгө тапшырма. Тест иштөө. Төмөндөгү ссылка же болбосо шилтеме аркылуу Multiurok сайтындагы тестти иштейбиз. Тестти иштөө менен бирге силер өз күчүңөрдү, өз дараметиңерди, канча суроого жооп бердиңер, кайсы суроого туура, кайсы суроого туура эмес жооп бердиңер, мына ошону сайттан билип алсаңар болот. Кийинки сабактан кездешкенче саламатта калгыла, менин сүйүктүү окуучуларым.